летний маслар бар го, летний жука. Ошонун үстүнөн мисалы маска кийип, пайпак кийип, ошонун үстүнөн мастырса болобу? Кожуну жанагыда жука масларынын үстүнөн байпак, жука байпак кийип, байпактын үстүнөн тарсак болобу дегенде болбойт. Байпак чечип масыга тартабыз. Эгерде ошол экинчи үстүндөгүн тартыш үчүн ал да калың болуш керек. Ошого дагы мас тартыла турган шарт болуш керек. Экөө тең. Эки мас анда болбойт. Эгерде масыны кийип анан культурный болуп үстүнө байпак кийебиз го. Ошону байпак чечип масыга эмесе кайра байпакты кийип алабыз. Масынын үстүндөгү масыга тартылыш үчүн ошо экинчи дагы мас өкүмүндө болуш керек. Айта турган бир маселе азыр ар кандай көтөрүп келип атат, жанагыдай бир чулошко окшогон нерселерди, анан жанагыдай резинке окшогонду кийип алып, ошого мастырса болобу, болбойбу деген суроо абдан көбөйүп кетти да. Эгерде ошол бутка тигилип аткан жанагы байпактар териден болсо анда проблема жок. Эгер таманы тери болуп үстү башка болсо проблема жок. Бирок астыда үстү тери эмес, жанагыдай зам кожа эмне деп коет. Ошого окшогон дермантиндер боло турган болсо, бул кадимки байпактын өкүмүндө ошону кийип алып туруп 5 километр басса кепичи жок, галошу жок. Жыртылбаса анда мас тартса болот. Цвети кожага окшогон болсо эле болуп калбайт да. Ошону кийип алып басасыңар, анткени бул өзүнчө тура берет, суу өтпөйт, бардыгы нормальный, бирок ошого жарайбы жок, 6-5 километрге. Ушул Ош базарга чейин бар, Ош базарга же таманын кара жыртылган жокпу? Демек мас тарсаң боло берет. Ошондо мечиттин алдында территорияны 5 километр эсептеп алышат. Боло берет. Бирок деген жол ар кандай болсо сен мечиттин тептегиз да. Сен аркы асфальтка чыгып алып бассаң ошондо. Бизде таза. Ооба. Айтыңыз. Баамытымыз узун сүрөп катышпайбы? Ошондой эле кээ бир имамдар имамчылык кылган адам 10 сүрөнүн филден баштап акырын окуй атат да. Ошол кандай окулат? Боло берет. Ооба, окуй берет. Арасында бисмилланы купуя окуй берет, жарай берет. Что жана кечип келген мисалы кылган намазгачы. Келсем 4-нчү рекет окуп чыккан болот, анан аттахият отурган болот да. Ошо 4-нчү рекет кошулган жакшыбы же өзүңчө тура калып башка өзүң окуганың жакшыраакпы? Кошулган жакшыраак. Жамаатка жетишет, бирок рекетке жетишпейт. Ооба, аттахият отурган салам бере элек болсо эле. Ооба. Туруп баштан баштап окуй берет, нөлдөн баштап, бирок жамаатка жетиш десеп болот. Жамааттар боюнча эгер мыйзамда тыюу салынып, сүннө болсо жамаат анда кандай болот? Биз сы менен башталган суроолорго жооп бербейбиз. Аны бири саясат. Бул саясатташкан суроо. Жекече сурасаңыз бир жөн. Мындай стандарттар бар да, тамак аш боюнчачы. Мисалы хасып деген стандарт бар, мисалы байчы сайында техникалык регламент. Ооба. Тамак аштын өстүргөндөн баштап даяр продукцияга чейин бүт эмес жазылганда, биздин шариатта халал стандарты бар да. Ошондой биздин маскапта китептер болобу, ошо бүт стандарт менен жазылган. Орусчаларын көргөм, мен Малезиянын стандартын көрдүм, Бахрейн стандартын көрдүм. Ал эми Саудиянын стандартына менин колум бар, канча бир муфтилер кол койгон, мен да кол койгом. Бар, дээрлик баардыгы окшош бири-бирине. Ошо мамлекеттин өзүндөгү жана тамактардын стандарттары бар, ошолордун дагы 90% окшош аябай эле. Анткени тамак адал болуш үчүн жанагы бисмилла союлгандан башка дагы кандай жерде союлунган, малдын эти кандай азык жеген, малда оору жокпу, ошол санитардык жана гигиена эреже сакталганбы деген баары каралат шарият боюнчачы. Ошондон да кара, мисалы үчүн адал союп туруп эле чочкону сойгон бычак менен малды союп койсо арамга айланып калат, ошо деген жери мисалы үчүн да. Ошо кан катып, кан жайылып кетсе арам болуп калышы мүмкүн. Демек кандай бычак менен союлду башка, анан көптөгөн шарттары бар да. Ошон үчүн ал туура эле маселе. Андайлар бар, анан бирок менин колумда жок, урматтуу бир тууган. Азыр кенен издесе чыгат, кенен болуп калды. Анан жаңы жыл келет айтсам, ошо ата-энеңе баягы алыста дейм, ата-энем алыста. Ошо өзүң айрамдабайм. Анан ата-энеге мындай куттаса болобу, болбойбу? Жаңы жыл менен. Мен ушул маселе өтө көп айткам. Бир убакта өзүмүн жанымы, өзүмүн авторитетими ортого салып, ушул маселелердин баарын айтып интен толтура турганым. Ушуну утуп жаңыртып айтып, кайра жаңырдан чыгарганды мен каалай бербейм да. Эгерде чындап эле ошону менин жоом уккусу келсе, кирип эле чубагажы Новый год десе эле чыгат бир бет толтурупчу. Ошон үчүн ошого айтылган нерсени кайра айтып, анан мен өзүмөн чыккан нерсеге кайра коомчулук дүрбөлөнгө түшүрүбөз, ошол жерден билип алсаңар боло берет да. Экинчиден, ошол нерсени кайра эле кайталап айтып берип шаршендей болуп кетти, азыр эми бөлөкчө баатка кессек. Кирсеңиз интернетке, бассаңыз чубагажы Новый год десеңиз, бир бет чыкпаса мага келиңиз, мурдун ушунда кесип беребиз.